Кесиптик лицей 1984 жылы ачылгандан тарта 3500ден ашуун жумушчу кадрларын даярдап чыгарган. Азыркы күндө даярдалган адистер автосервистерде, жеке айыл чарба өндүрүшүндө, тигүүчү цехтерде иштеп жатат. Бүгүнкү ачык эшик күнүн өткөрүп атканыбыздын негизги максаты, өзүңүздөр билесиздер, бул кесипке туура багыт берүү максатында өткөрүп атабыз. Дагы бир максатыбыздын бири болгон улуттар аралык ынтымакты, достукту бириктирели деп бүт мектеп окуучуларын да чакырып атабыз. Ушул жерде бири-бирин таанып, бири-бири менен танышып дегендей. Аталган окуу жай 240 орунду. Учурда 181 окуучу 4 кесип боюнча билим алышууда. Алардын ичинен 90 студент быйылкы жылдын бүтүрүүчүлөрү. Ачык эшиктер күнүнө келген мектеп окуучулары да окуу жайдын абалын көздөн кечирип чыгышты. Мага бул лицей аябай жакты. Мен бул жерде тигүүчү болуп чыккым келет, тигүү жайында окугум келет. Мен 9-ду бүткөндөн кийин ушул жерге тигүү боюнча окууга келем. Мата мектебинен келдим, 11-класста окуйм. Мага ушул лицейге мындай немеге келдик, экскурсияга. Бул экскурсия бар жогу жакшы. Мага жакты аябай, эми 11-ди бүтүп, Кудай кааласа ушул жерде окуш ниетим бар. Окуучулардын теориялык билимин практика жүзүндө бышыктоо үчүн трактор, автоунаа, жеңил автоунаа, тигүү цехи жана аскерге чейинки даярдоо аянтчасы окуучулардын билимин өркүндөтүүгө чоң өбөлгө түзүүдө. Бул жерде даярдалып жаткан өнөр жай, жеңил өнөр жайы боюнча, анан баягы айыл чарбасы боюнча даярдалып жаткан биздин жаш адисттерибиз ар бир тармакта өзүнүн ошол мекенге болгон патриоттуулук сезими менен иштеп, Кыргызстанды бүлүм бурчтарында бардык жерде иштеп атат. Айрыкча бул жерден жетишип чыккан кадрларыбыз бизи Ырыс айыл аймагындагы айыл чарбаны өнүктүрүүдө жана башка жактарда өздөрүнүн салымдарын кошуп келатат. Бул окуу жай сентябрь айынан баштап окуучуларды 4 кесип боюнча кабыл алат. Алина Адилбек кызы, Зарина Жапар кызы, Манас Назаров, Сузак району.